Мен, доктор Өмүрбек, өзүмдүн уникалдуу медитациянын программалары менен 5 күндүк ретрит уюштуруп жатабыз. 5 күндүн ичинде сиздер болуп көрбөгөндөй ден соолугуңуздар чыңдалып, жан дүйнөңүздөргө тынчтык табасыздар. Ошого келип катышып кетиңиздер. Биз өткөрдүк күндөрдү, бирге куруп келечекти, жашоонун дамын татып, бирге тилеп берекени, сүйүп аркын түшүрбөй, бир үй бүлө болдук. Таттуу баарын көрдүк, сүйүүң өчпөй көңүлдөн, сыноолордун баарын With it, crew, drop. Менде деген 15 жылдык сахар бар эле. Ушул сахардан көп страдать этип, быйылкы жылы өзүмдү энергичный сезе албай, ушундай кыйналып, жан дүйнөм кыйналып жүрдү эле. Сахарым аябай көтөрүлдү, 16га чейин көтөрүлдү. Медитация учурунда? Ооба, 16га чейин көтөрүлдү. Жүрөктөрүм титиретти, алсыздоо болду. Бирок кудайга шүгүр, бара бара 16дан 14 болду, 12 болду, 10 болду. Ушинтип күндөн күнгө сахарым түшүп кетип атат. Анан тез тез бат бат курсагым ачып калат эле, титирип калчу элем, ошондойлорум жок болду. Мына тамакты аз жегиле деген үчүн аз эле жеп атабыз тамакты, көп деле эме болбой атабыз, курсагыбыз ачып атабыз. Анан ичим катчу, ичим катканым дагы аябай жакшы. Ушул жерге келгенден бери башында медитацияга отурганда эле 4 күн ичим келген. Ошондо мен сүйүнгөм аябай. Ичиңиз өттү, э? Ооба, 4 күн келген. Эми жерге келгенде дагы өттү. Эми баягындай нормализовать этип атат, баары жок, ден соолугум баары. Анан менде сахар дегенде мына көздөрүм кычышат, мына көздөрүм слабыйлашып кетип аткан, ошолорум дагы, көздөрүм дагы жакшы болуп кетип атат. Анан полиартритим бар, мына колдорум кыйшайып калган эле, мына колдорум кыйшайып, мына түздөлүп, анан мына мынандай жума албайт элем, мына колдорум да жумулуп калды. Точно жардам берип атабы колдоруңузга? Ооба, мына колдорум какайып калган да, мына азыр ушундай болуп жумулуп атат колдорум. Аткарып аттым. Бекерден, э? Бекерден аткарып аттым. Ойлом, биринчи күнү аябай ичим ооруду. Мен катышканымдын себеби ушу циститтен аябай кыйналдым. Катышып, эки үч жолу аябай ичим бурап ооруп, анан кийин ичим өтө баштады. Эми издебей эле койгула, циститим жоголду, аябай жакшы болуп кеттим дедим. Анан ар 2 күндө кармачу эле, азыр кудайга шүгүр, мына 7 күн болуп калды. Кармай элек. Циститим кармабады. Ушунун немеси менен, медитациянын аракети менен өзүм дагы ушу жакшы сезип калдым. Аллага шүгүр ушунчалыгына.